Султан Раев. Соцреализм. Аңгеме. Шашкеге жетпей, тепкедей айылдын чок ортосундагы кампа короосуна дүрбүгөн эл жыйылды. Бу жерге келбеген бир да жан киши калбады айылда. Бу жерге келбеген бир да жан киши калбады айылда. Баары келди. Шайтан шапалагындай жерге батпай кеткен элдин карааны алыстан караган кишиге кара таң каптап киргендей көрүнөт. Оңою менен көчүгө айланбаган жерге үйүлгөн элдин оозун ушусаам күрүгү сөз аралады. Бирине бири бурула калып, бу жерге эмне себептен жыйналганына памы жетпей шыпшынышып, күдүк сөзгө өздөрүн өздөрү алаксытат. Дагы кайсы баленин үстүнөн чыгабыз деп, аң күдүк ойго жүрөксүнгөн элдин мээсине эч балекет жукпай, эки ооздон бир оозу «Эмнеси болсо да көрө жатарбыз» деген сөз ушуга топук кылып турду булар. Туш туштан жазгы жаандай агылган адамдар баягы жерге жыйыла берди, жыйыла берди. «Келатат!» деп кайдан жайдан чыккан бул ачуу үн кишилердин калдайган караанына толкундай келип тийди. Эси чыккан эл бу үнгө бир чайпалып алды. Пыс-пыс этип кулак астында айтылып жаткан жанагы дуудуу кептер суу сепкендей жалп өчтү да калды. Элдин баары эки жакка момурая карап аң-таң. «Келатат!» Бу үн да көпчүлүктүн арасынан чыкты. Эс мас болгон караан башын экинчи тарапка бурду. «Ким? Ким келатат?» деди буга түшүнө бербеген чал ээк кемшеңдетип. «Ким келатат? Ырысыңа чычкырлар ким?» «Сот!» деди бирөөсү. «Сот!» Тамагын кырып киргил чыккан добушу менен «НКВД!» деди экинчи бирөө. «НКВД?» Чал бу кепке түшүнө бербеди. Чал оозунан сөздү эшите калган кайкыизм. Бу киши түрмөдө жүрүп оорукчал болуп калган. Ал мурда ушу Мойнок айылынын активи эле. Райондун чоңдору катышкан кайсы бир чогулушта сүйлөп атып, «Жашасын марксизм, сталинизм, кайкыизм!» деп жиберген. Ошо сөзүнө күйүп, түндүктөгү бир аралда 4 жыл отуруп келди. Эл арасында ошондон бери аты кайкыизм болуп кеткен. Ошол абышка эки муштумун таштай түйүп, бир орунда марш деп ырдап жиберди. Кээде мунун ушундай адаты кармап кала турган. Эми болсо күрп болгон тооктой түйүлүп, эби сыны жок олдоксон үн менен ырдап кирди. «Бир команда маршалдар чекке барып турабыз, миң миллион жоон келсе да баарын тегиз жыгабыз, бир команда маршалдар!» Деми демине жукпай, алда кайда күн болот деп буйдамасы келбей, бир көзү бир көзүнөн коркуп турган элге кайкыизмдин ыры таламандын чак түшүндө асман жарып түшкөн чагылгандай эле тийди. «Бас жагыңды! Үнүң өч! Ырдаганды ким койду сага?» деди бирөө ага кекер карап. «Ондон көрө алдагы алаңды топчулап ал. Дүкөнүң ачылып калыптыр!» Бу кер какшыкты айткан киши итиркей келтире күлүп жиберди. «Бунуку дайыма ачык!» Мурдунун богун жеңи менен арчып каадаланды бир чечек. Үстөккө босток эл дуулдап кетти. Бул сөздөрдү укмамышка салган кайкыизм көнгөн адаты кармап, дүкөдүк жер тепкилеп, үнүн бийик чыгарып, өзүнө өзү буйрук берет. «Раз, два, три, раз, два, три!» Ак көбүгү оозуна келе түшкөн кайкыизмдин ыраңы үтүрөйүп, дембеден бутун шилтеп атканда артынан тарс эте жел чыгып кетти. «Тү, атте!» деп оозуна колун басып, калпагын кыйшайта кийген чиедей арык киши сөгүнүп алды. «Сасытты, энеңди урайын!» Кайкыизм эл кебин теңине албай дале жер тепкилейт. Ак шишик тепкен өңүнө кан жүгүрүп, кебетеси бузулду. Ыры болсо дале тирик. «Бир команда маршалдар чекке барып турабыз. Раз, два, три, раз, два, стой!» деп өзүнө өзү буйрук берди да, турган жеринде таштай катып калды. Кайкыизмге башкарма келип чоң муштумун көрсөтүп, «Момуну көрдүңбү?» деди эле, оозуна талкан куюп алгандай тып өчтү да, кудум ок тийгендей жерге жабыша жата калып наалып жиберди. «Экинчи антсем энемди алайын!» деп. «Жап алаңды!» деп башкарма кайкыизмге олурая карады. Эл үчүн алган үн чыкты: «Келатат!» Тээ этектен атына аалам чаңын ээрчиткен полутарка машине дөң ашып, ылдый түшүп, кайра дөңгө чыгып, түз эле Кампа тарапты көздөй келатты. «Келатат!» Элдин жинин келтирген үн кайрадан чыкты: «Келатат!» «О ким?» деп, баятан эч нерсеге баамы жетпеген чал аңырайды. «Ким келатат?» Чал суроосун айтып бүткүчө болбой, артынан коюу чаң сапырган полутарка машине чогулган элдин жанына келип токтоду. Андан чаң болгон кийимин кагынып сагынып келген кишилер бирден бирден түшө баштады. Муруту кылычтын мизиндей чычайган эткел киши түшкөндө, эл бу ким эле дегенчелик таң кала карады. «Ким бу?» Чалдын кызыгы артты. «Ыстаке эмеспи?» «Сот», – деди бирөөсү. «А, сотпу?» Машинеден экинчиси түштү. «Бунусучу?» Чал аны да сурады. «НКВД», – деди кимдир бирөө. Бу үндү угаары менен ким айтты деген ишаратта чал эки жагын элең элең карады. Атырабын караса, эч ким лам дебегендей. Буга чал түшүнбөдү. Мойнок колхозунун башкармасы райондон келгендердин алдынан жайдаңдап тосуп чыгып, учурашайын деди эле, алиги ордуна бир көзү сокур сот суроо таштады. «Баары чогулдубу?» – деди ал бешарасын бузуп. «Эч ким калбадыбы?» «Жан адам калбады, аксакал, кыбыр эткендин баары». Башкарманын үнү калтырап чыкты. «Чал кемпир, катын калач, бала бакыра калбады, баарын жыйнадык, жан адам калбай ушул жерде». «Желекти илдиңерби?» – деп сот тырчыя түштү. «Көрүнбөйт го». «Желектиби?» – сөздү шып илип кетти башкарма. «Бир базда эле илип коебуз, аксакал». Бүгүн элдин көзүнө ал мынчалык сылык да, мынчалык сыпаа да көрүнбөгөн. «Илелиби?» «Илгиле, бачым». Сот баш жаңсады. «Куп болот». «Эй, бери кара!» Сөмөй менен башкарманы сая. «Баары эле ушул жерде дейсиң, а бу катын калач аз го. Тиги киши замечание берип жатат». НКВДнын кишиси тарапка баш жаңсады. «Бунуң болбойт». Нааразыдай баш чайкады сот. «Болбойт, аксакал». Башкарманын сөзү үзүк үзүк чыкты. «Баары эле ушул жерде». Оозундагысын айтуудан кысынып: «Бир менин катыныман башкасы». «Так, мындайды», – эрнин түйрүп бышмыйды сот. «Бу жарабайт, эл менен болуш керек». «Катыным келмек, аксакал, бир аптадан бери төшөктө сыркоолоп». «Аныңы мен түшүнөм дечи». Сот соо көзүн кысып баш жаңсады. «Тиги аксакал түшүнбөй, тиги киши түшүнбөйт, аксакал». Башкарма кайра актанмак болду эле. «Болуптур, болуптур», – деп сот сөзүн бузду. «Тез желекти илгиле». «Куп болот». Башкарманын шыпылдаганынын себеби да бар эле. Анын аялынын бу жерге келбегени райондун НКВДсы келатат имиш деген сөздү угаары менен активдин баары катындарын көздөн далдоо жерге катып койчу. Антпесе бу киши аял аттууну көрсө соо койчу эмес, ач кенедей жабышат да турат. Катын поз. Ошол себеп аялын жалгандан оорга чыгарып салганы бекерден эмес. «Куп болот», – деп башкарма кыска жооп кайтарып, артынан желимдей жармашып ээрчип жүргөн кампачыга эки ооз бирдемке айтаар замат, ал тыз эткен бойдон буйруган жакка дыр койду. Өп чап болбой кампачы алка шалка энтигип, өпкөсү көөп чуркап келди кайрадан. Эл укпасын дегениби, башкарманын кулагына шыбырап ийди. «Оюлуп калыптыр», – билинер билинбес шыбырады кампачы. «Оюлуп». «Ким энеңди?» Түшүнө бербеди башкарма. «Ким?» «Чычкан», – муун муунга бөлүп кебин пас айтты кампачы. «Мобундай бар экен оюлган жери». Колу менен көрсөттү. «Мына момундай». «Эмне момундай?» – деп түшүнбөдү башкарма. «Жыртыкпы?» «Эй», – деп баш жаңсады кампачы. «Жыртык, аксакал, жыртык». «Өлдүк, күйүп кетебиз», – деп тишин кычыратты. «Тез жамат, билдиңби? Жамат дейм. Жерден тапсаң да, көрдөн тапсаң да, жамактап». Жини шакардай кайнап чыкты башкарманын. «Кызыл бөз кимде бар, кимде?» Сөздүн буягын акырын айтты, райондон келгендер укпасын дегенчелик кылып. «Кадырыңыз жан болсун, андан табабыз», – шыпылдак кампачы башкарманын кулагы алдында айтты. «Табабыз, каерден болсо тапкыла, төбөң менен жер казсаң да». Башкарма өктөм айтты. Тапкыла! Башкарманын сөзүн шак илер замат кампачы кайрадан калдайган элдин караанына сиңип кетти. Чак түшкө барып кампанын алдынан эл батпай чыкты. Райондон келгендерди уй мүйүз тарта тегеректеди котологон эл. Бу жерге келгендер бирдей булгарыдан китель кийген, алган эмес, баш кийими да булгарыдан эле. Аңгычакты болбой кампачы өпкөсү көп жетип келди. «Илеликпи, аксакал?» – деди ал. «Илеликпи?» «Илгиле, көрүнө жерге илгиле», – деди башкарма. «Бери келчи». Башкарма кампачыны өзүнө чакырды. «Кайдан таптыңар?» «Таптык, аксакал», – оозу толо ырсайды кампачы. «Таптык да». «Кайдан деп атпаймынбы?» Башкарманын кызыгы артты. «Кайдан?» «Аялымдын шалбарынан», – кампачы ырсайды. «Шалбарынан?» Башкарманын көзү чоңое түштү. «Ие», – манжасын көрсөтүп. «Бир эли жыртып алдык», – деди кампачы. «Кызыл шалбары бар эле». Кампачы итиркей келтире олдоксоң күлүп ийди. «Болду, ит өлгөн оозуңду жап», – демите шыбырады башкарма. «Ошо бир эли жыртыктан катыныңдын куйругуна суук тийсе, көрөр элем күлгөнүңдү», – деди башкарма бешенесин тырыштырып. «Суук тийгизбейбиз, камтама болбоң асты», – кампачы дагы ырсайды. «Камандын майынан сыйпап туруппу, аны бабылайбыз. Аягын өзүңүз билесиз, аке», – күлүп ийди кампачы. «Өзүңүз билесиз». «Өлгөнүңдө күл». Башкарма бир какты эле, кампачы оозун кантип жыйганын билбей калды. Тияка буяка куюн мамыттай чуркап жүргөн кампачынын күлкүсү тыйылбай, ичине ак жарылып кыңкылдап алганынын дагы мандеми бар. Бүгүнкү ачык соттун болушуна ушул киши эбепке себеп. Өз колу менен районго чычкан үстүнөн тоголок катты ат тезегин кургатпай жазып, коомдук мүлккө кол салган жат элемент катары каралап, эчен курдай НКВДга билдирүү жиберген, кулак каккан. Чычкан экөө болбогон жерден эрегишип, жоолашып калбаган. Анын да илеси бар. Биринчиси кампасындагы эгинди түгөткөнү болсо, экинчиси Мойноктогу ай десе ай эмес, күн десе күн эмес ай жамалы келишкен супсулуу келиндин күйөөсү жайлоого кеткенде түн жамана уурданып барып, келиндин ысык төшөгүнө белге чейин чечинип, лазат көрөрдө эми эле жатайлык деп жатканда, алдырарга жаздырар кайдан жайдан чыга калган бу чычкан ошо ысык төшөктү аралап, келиндин миздей денесинен чуркап өтпөйбү? Күйөөсү келип калган экен деп шыбоо жыттанган бутуна дейре чечинген кампачы катуу коркуп кетпеспи? Кыштын күнүндө энеден эми эле киндиги үзүлгөнсүп, дырдай жылаңач шыбоо буту менен кычыраган карды басып, аны сазы келгенсип, артынан айылдын бир коро кабанак итин абалатып, суукка көк муштум болуп, сол колу менен артын, оң колу менен алдын жаап үйүнө барбадыбы? Күйөөсүнүн бул кейпин көрүп, үрөйү учуп кеткен аялынын жүрөк кабы ыдырап түшкөнгө аз аз жетпей калды. Аялы «Кийимиң кайда?» десе, «Эл душмандары, троцкийчилер тоноп кетти», – деп кара жанын карч ура калпайтып жатып кутулган. Жат элементтердин курмандыгы болгон күйөөсүн аялы 7 күн ысыктап, араң бутка тургузбадыбы? Ушунун баарына эбепке себеп эмелеки чычкан. Ал көптөн бери чычканга өчөшүп жүрүп, акыры өч мөртүн алмак болду. Башкарма экөө кампадагы эгинди чычкан жеп түгөтмөк болду деп, эчен курдай акты жазды. Мына эми чычкандын бешенесине жазылган шор бар экен, үстүнөн тергөө иши козголуп, сот болгону турат. Кампачынын каты боюнча чычканды кармап кеткенине бир аптага айланды. Бир чычканды 7 күн сурак кылган район сотуна кампачы буга дейре жини келип жүргөн. Өткөндө ушул айылдык черикчи деген ыстыпычыны сурагы жок эле балдарын чыңыртып, аялын ботодой боздотуп, Маширапсай деген жерге алып барып, чилдин баласындай атып салган. Ага караганда чычкан эмне эле, бир айбан да. Сурактын мынчалык узарганы чычкандын кишидей сүйлөй албаганынан улам болсо керек деп жүрдү. Чындыгында эле соттун суроосунун көпчүлүгүнө чычкан кишиче сүйлөй албагандыгынан улам жооп бере албады. Чычкан унчукпаптыр. Акыры аны тергөөчүлөр «молчание – знак согласия» деген статьяга такап, өкүмдү да ошонун негизинде чыгармак болду дешет. Чычкан 3 күн бою райборбордо сурак берип, анын үстүнөн жазылгандар суракта аныкталып, кампанын эгинин ташып кеткендигин тергөөчүлөрдүн чоң муштумун куп жегенден кийин мойнуна алган имиш. Чычкан анын соту эл алдында жүргүзүлүп, өкүм эл алдында чыкмак. Элдин бу жерге жыйылган себеби да ушундан эле. Мына эми чычкандын тагдыры бүгүнкү сотто чечилгени турат. Уй мүйүз тартып отурган элдин алдына коюлган узун үстөлгө сот, НКВД, башкарма келип отурду. Эл кыт куйгандай тынч. Түзүгүрөөк дем жута албай чамасы кеткен эл райондон келгендерди тикирее карап калды. НКВДнын кою каш адамы кашын бир серпкенде, ортодо отурган сот берактагы машине жанында турган аскерге баш жаңсады. Белине тапанча таккан эки аскер кадамдарын так так таштап, колундагы кара кутуну берирээк турган үстөлдүн жанына койду да, колдорун артка кармап, эки бутун талтайтып туруп калды. Айлананы чымын үнү угулбаган жымжырттык каптады. Мына ушул маалда ордунан ыргып тура калган кайкы жер тепкилеп, баягысын кайталап кирбеспи: «Раз, два, три, бир команда, маршалдар, чекке барып турабыз!» Ансыз деле жүрөгүшү козголуп турган элдин арасынан кой деп тыйчу бир да киши чыкпай, селейип туруп калды. «Күнү бүттү мына үмүттүн», — деди бирөө ичинен. Ага деле болбой, кайкы жер тепкилеп жатты. «Алаңы жап!» — деп акырын шыбырады чийдей арык киши. «Раз, два, три!» «Стой!» — деп чаңыра чыккан НКВДнын үнүн укканда, кайкы изим какайып туруп калды. Турганда да каккан казыктай какайды. Чындыгында эле кайкы изим ошончо элдин көзүнчө денеси ташка айланып, таштан бүткөндөй катып калды. Кийин эл аны ошол жерден чыгара албай койгон деп жүрүшөт. Ал ташка айланып кетиптир. Муну өз көзү менен көрүп турган элдин үрөйү учуп, дым этпей кереңден бетер тунуп калды. Эл алдына оболу башкарма чыкты. «Жолдоштор, — деди ал өктөм үн менен, — биз бүгүн чычкан үстүнөн адилет сотту жүргүзүп жатабыз. Мындай чычканга окшогон айбанды сотто дүйнөлүк практикада болбогондон кийин, бул тергөө мартабалуу сотту, тергөөчүлөрдү бир топ азапка салганын айтып өтүү керек. Чычкан район тергөөчүлөрү тарабынан жүргүзүлгөн тергөөдө өз күнөөсүн толук моюнга алды», — деп гүрс жөтөлүп алды. «7 күн жүргөн суракта чычкандын эл душманы, жат элемент экендиги, алган эмес, солчул фракционист экендиги аныкталды. Эмесе сөз адилет сотто», — деди башкарма. Бир көзү сокур сот ордунан тим эле желимдеп койгондой араң туруп, кургак жөтөлүп алды да, элди соо көзү менен теше тиктеди. «Бүгүн биз Мойнок колхозунун кампасында эл менен бетме бет туруп ачык сот өткөзгөнү турабыз». «Ха, туура кыласыңар, сабак болсун», — деп элдин арасынан кимдир бирөө кубаттап койду. «Себеби, — деп сөзүн улады сот, — мындай биздин түзүлүшкө каршы империализмдин ириген чириген саясатына ууланган жат элементтер көбөйүп кетти». «Ха, туура айтат», — деп элдин ичинен дагы бирөө кубаттады. «Бүгүн биз ар кимибиз кыраакы болушубуз керек», — сот үнүн бийик көтөрдү. «Себеби ата мекен коркунучта». «Жат элементтерге өлүм!» — деп эл арасынан үндөр чыкты. «Контрреволюциялык маанайдагы адамдарга, оппортунисттерге, — деп кабагын чытыды сот, — сокку беришибиз керек. Азыр бизге бир көзүбүз, бир көзүбүзгө душман». Араң турган эл дуулдап кетти: «Өлүм, өлүм, өлүм!» Эл оозунан ушул эле үн чыгат. Буга мойнуна жиптен сыйыртмак салынган чычкан түк түшүнбөдү. Элдин үнүнөн селт чочуп кетти чычкан. «Жолдоштор, тынчтангыла!» — сот элге карай кол жаңсады. «Тынчтангыла, отургула!» Ордунан тура калган эл текшеп отурса да, негедир кайкы изим отурбады. Ал көрсө ташка айланып кетиптир. Азыр деле ташка айланган кайкы изимдин эстелиги бар дешет мойноктуктар. «Эл душманын эл алдында соттош керек», — деди сот. «Кылмышкерди алып келгиле!» Ал буйрукту жанагы эки нопуруш аскери кийимченге берди. Сот НКВД отурган үстөлдүн жанындагы кара куту ачылып, андан мойнуна сыйыртмак салынган чычкан чыкты. Тумшугу канжаланып, соо жери өң алеттен эчтеке жок, түрү суук. Адегенде чычкан бул жерде эмне болуп жатканын түк түшүнбөдү. Кампанын короосуна эл толуп кетиптир. Алар эмне тууралуу кужулдашып жатканын чычкан түкшүмөлдөй албады. Элдин түрү башка. Чычкан эми эле асмандан ыргып түшкөндөй тиктешет. Баарынын көзүндө жек көрүү. Эл чычканды империализмдин агентиндей бет терисин тырыштыра карайт. 7 күндөн бери эч оозуна нар тама элек чычкан элди көргөндө үрөйү учуп, кара кутуга кире качты. Бирок аны аскер кийимчен колу менен мыжыга кармап, чый пый дедиртип, үстөлдүн үстүнө койду да, тумшукка катуу бир чертти.. Чычкан чый этип алды, башы айланып, эки буту чыбырчыктай түштү. «Бул чычкан силерге таанышпы?» – деди сот сөөмөй менен сая. Эл жаалап ийди: «Тааныш, тааныш!» «Анын насили бузук иштерин кимде ким билсе, мына эл алдында тартынбай айтсын», – деди сот. «Эскертип коеюн, эл душманынын күнөөсүн жашырган адам дагы күнөөлүү, то есть кылмышкер. Кана, ким айтат?» – деп элге кайрылды. Мурдуна катуу черткенде чалкасынан кеткен чычкан араң туруп, оожалып, мант коюп жибермек болду эле, мойнундагы жиби тык эттирбей кармап калды. «Кимде ким кылмышкердин бузуку иштерин билсе, айтсын», – деди сот. «Кана, ким айтат?» «Мен, мен, мен!» – деген үндөр туш туштан чыкты. «Бул чычканды мен билем», – деди тыртайган арык көсө сакал. «Ал жөн чычкан эмес, биздин үйдөгү чычкандардай момун эмес», – деп колун жаңсады. «Бу деген алаамат чычкан болду, болбоду», – деп шектене сүйлөдү бу киши. «Бу чычкан СТПчы Черикчинин үйүнөн чыккан». «Кудай акы, ошол үйдөн чыккан». «Бузукунун үйүнөн», – деп эл арасынан үн чыкты. «Бузуку чыгат, туура айтат, туура». Арык киши ээк какты. «Бузукунукунан бузуку чыгат. Мал ээсин тартпаса, арам өлөт. Бу чычкан дагы СТПчы. Биз бала чакабыз менен ачка калсак да, ток калсак да, колхоз кампасына көз аткан жан эмеспиз. Булчу», – деп сөзгө кызыды арык киши. «Күндүз тынбайт, түнү тынбайт, ийинге эгин ташыйт. Бу эмне, машайык чычканбы? Кудай тобо, биз өлбөй житпей эле загыра нан жеп күн көрүп келатабыз. Мен соттон суранарым, бу чычкан адиден ашып кетти». Сотторго карап: «Жазалоо керек муну, эси көңүнөн чыкпасын. Дагы кимде сөз бар?» – деп сот элге кайрылды. «Менде», – деди бир баласын көкүрөгүнө көтөрүп алган аял. «Бул чычкандын көзү айтып турат, оңой чычкан эмес. СТПчы Черикчинин үйүндө жашап жүрүп, ар кандай сасык пропагандага башынан куйругуна дейре суугарылган». Аялдын кебин бөлүп, бети табактай болгон кара киши опурулду: «Контра бу!» Бул кепке түшүнө бербеген баягы мойсопут чал жанындагыларга кайрылды: «Ыя, бул котур бекен?» – деп. «Мына мен», – деп баласын бир колунан бир колуна алып сөз улады аял. «Катын башы менен тишимдин кирин соруп, чөжөдөй балдарымды алда жалда менен багып атам». Аял сүйлөп жатканда тумшугу канжалаган чычкан кара кутуга кирип кетти эле, муну көрө койгон аял сотко кайрылды: «Жолдош сот, ал дагы кутуга кирип кетти. Мен сөзүмдү ушу уксун, ушу билсин деп айтып жатам. Көрбөйсүзбү муну? Өлүк канагаңды көрөйүн». Кол жаңсап наалыды аял. «Жөнөкөй адамдын сөзүн уккусу келбейт. Бунун байманаптык, педалдык саркындысы бар», – деп эл тараптан бирөө бакырды. «Жөнөкөй адамдын сөзүн уккусу келбейт». Аял кебин улады: «Бирок ошондой жөнөкөй адамдардын ырыскысын ийинге ташып жатканы менен түк иши жок. Коомдук мүлккө кол салуудан бети чымырап койсо эмне эле? Бул коомдук мүлктү сүлүк курттай соргон эң коркунучтуу кылмышкер. Мартабалуу адилет сот, чычканга катуу чара көрсөңүз». «Катуу чара көрүлсүн», – деп эл ызылдап ийди. «Менде дагы сөз бар», – деп ортого төкөр киши аксаңдап чыга калды да, чычкандын аяк буягына өтүп, бир курдай тегерете карап, олурая тиктеп, анан чийге сийген итке окшоп тура калды да, сөзүн баштады: «Бунун кебетеси тааныштай көрүнүп турат. Мен башкабы деп күмөнсүдүм эле», – деп баш чайкады төкөр. Жок, көрсө куд эле ошол экен, так эле өзү». «Эмне демекчисиң?» – деп көр сот ордунан обдулду. «Маал катпай айт». Сөзгө басым койду: «Айт». «Так эле өзү тиги». Төкөр кароол колу менен колхоздун кеңсесин жаңсаай көрсөттү. «Кеңседеги жолдош Сталиндин сүрөтүн дагы ушул, так ушул чычкан жеп салган». «Сталиндинби?» – деп эл дуу көтөрүлдү. «Сталиндин?» Соттун сокур көзү бүтүйүп, соо көзү тастайып кадала түштү. «Жолдош Сталин, а? Ошо, кудай акы, ошо, кудай акы, ошол экен», – деп кароол чычканды теше карады. «Ошол». Чычкан өзүн жеп жиберчүдөй карап турган киши эмне айтып, не деп жатканын түшүнбөдү. Ал 7 күн мурда жеген тамагынын акыркы корголун ушу кишини каратып туруп таштап жиберди. Муну көргөн кароолчу: «Тү!» – деп жерге түкүрдү. «Бу чычкан керек болсо жөнөкөй кылмышкер эмес». Бир аз тура калып, төкөр напасын ичке жутту да, ташка тамга баскандай кебин айтты: «Бу деген СТПчы, ал гана эмес, троцкийчи маанайдагы чычкан», – деп колун көккө серпти. «Бул саясий кылмышкер», – деди. «Туура!» – деп эл кубаттап кетти. «Саясий кылмышкер, саясий!» Ушул маалда таштай катып калган кайкыизм заара ушатып жиберди. «Саясий, саясий, саясий!» – деп туш туштан ажылдап аткан эл муну байкаган жок. «Тынчтаныңыздар!» – элди тынчтандыруу ниетинде сот элге кайрылды. «Тынчтаныңыздар!» Сот отургандардын арасынан тура калган кампачынын катынын көрө калып: «Сиз эмне, сүйлөйүн дейсизби? Отур, отур дейм», – деп кампачы аялын ылдый тартты. «Отур, бейдаба, сыз өтүп кетти», – деп күйөөсүнүн колун бир чапты аял. «Шалбарымдын жыртыгынан шамал кирип жатат», – деди аял. «Шалбарың жыртык болсо да, – деп акырын шыбырады кампачы, – желегибиз желбиреп турса болду. Сыз өтсө эмне экен, бейдаба, камандын майы бар». «Жолдоштор, чычканга кандай өкүм чыгарабыз?» – деди сот элге кайрылып. «Өлүм, өлүм!» – деп ажылдап атты эл. «Чычкан эл душманы, болгондо да саясий душман», – деп күпүлдөдү эл ичинен бирөө. «Эң жогорку өкүм чыгарылсын!» «Өлүм!» – деди бирөө. «Атылсын!» – деди экинчи бирөө. «Жок», – деди башкасы. «Жолдош сот, чычканды жөндөн жөн өлтүрүүгө болбойт, кыйнап өлтүрүү керек». «Дагы кандай сунушуңар бар?» – деди сот. «Таш менен мээсин жанчып өлтүрүү керек», – көкүрөгүн какты ал. «Эгерде мага тапшырсаңар, могу таш менен, – колундагы ташты көрсөттү, – өзүм деле өкүмдү аткарам». «Жок, жарабайт», – деди башкасы. «Бунубу, буну, – кекештене сүйлөдү ал, – мойнундагы сыйыртмагы менен асып өлтүрүү керек». «Асып өлтүргүдөй бул эмне, адам беле? Бул өкүм болбойт. Өлтүргөнгө жараша, – үчүнчү киши сөзгө кыпчылды, – кыйналып жатып өлсүн. Эгинди уурдаса, атабыз Сталиндин портретин оюп кетсе». «Ал дагы желекти дагы ушул чычкан, – деп кампачынын аялы сөзгө аралашты, – ушул чычкан оюп жеген». «Бас жагыңды, бетбак, жамаачыны көрүп калат дейм», – деп кампачынын чыйпыйы чыгып кетти аялын тыя албай. «Көрүп калат. Желек оюлган сайын эле шалбарыбыздан жыртып отурсак, эмнебиз калат?» – деп күйөөсүнө апырылды. «Эмнең калмак эле?» – кампачы катынын май көчүктөн мыт кылып алды. «Могу калат». Экөөнүн кебинен ызы чууга берилип калгандар эшитпеди. «Бул чычканды керосинге салып өрттөп өлтүрүү керек, так ошондо кыйналбаганын көрөлү», – деди бирөө. «Шу оюңар дурус», – деп ордунан козголду НКВДчы. «Биз үчүн эл душманын аёо жок». «Туура, – деди эл, – туп туура». «Эмесе чычканды, – деди сот, – өрттөп өлтүрөлү, керосинге салынсын». НКВД буйрук берди. Аскер кийимчен экөө кылмышкер чычканды керосин куюлган чакага салды эле, чычкан сасык майга тумчугуп кетти. Чычкандын куйругуна керосинге чыланган пакта жибин байлап, аскердин бирөөсү чөнтөгүнөн ширеңкени алып чыгып, чычкан куйругуна байланган жипти күйгүздү эле, жип лап этип күйүп берди. Артынан көтөрүлгөн отко чычкан жалт карады да, керосин болгон денеси менен боортоктоп, туш келген тарапка чуркап жөнөдү. Чычкан элди аралап чуркады. Ызы чуу түшкөн эл: «Мына, ана!» – деп бакырып калды. Чычкан артынан жип менен күйүп кууп келаткан өрт эми эле анын түктүү денесине өтөйүн дегенде, ал таштай катып калган кайкыизмди эки бутунун ортосунан өттү. Шусам кайкыизм жанараак ушатып жиберген заарага жип малынып кетти да, күйүп бараткан от быш этип өчө түштү. Көнгөн адатына салып, чычкан кампанын дубалындагы тешикке качырды. Артынан лаглаңдап кууп алган эки аскер чычканды тешикке киргизип жиберип, ага жете калганда дубалды сүзүп, дендароо болуп отуруп калды. Алеки дебей, чычкан эми эле кирип кеткен тешик оозунан күйүктүн жыты, ага уда түтүн, быкшыган түтүн көтөрүлдү. Туш тараптан кыйкырык чыкты. Ошол чычкан кирип кеткен бурчтан дароо эки тарапка өрт жайылды. Жалын өйдө көтөрүлүп, коюу түтүн бийчиден бетер кампанын төбө жагынан буралып чыга баштады. Ачуу ачуу кыйкырган эл, кымгуу түшкөн сөлөкөттөр кампанын өртүн өчүрүүгө жабылды. Кампа алоолонуп күйүп жатты. Кеч ыңирге жетпей кампа дегенден эч нерсе калбады. Тешикке кирип жоголгон чычкан бир күн бою ийинден чыкпай жатты. Бирок 7 күн катары менен эч нар ала элек чычкан ийинде түйүлүп жата бербеди. Курсагы тек коебу, акырын жыландай ийреңдеп кеткен ийин менен баягы кампанын тушунан чыкты. Айнектей жылтыраган чычкандын көзү кампанын гүлгө айланганын көрүп, көз жаш кулатып жиберди. Себеби чычкан ачка эле. Эми кайда бармак? Эмнеси болсо да өзөк жалгайын деген арам ой менен чычкан айылдын китепканасына кирди. Чычкан текче текче болуп жыйылган китептердин чекесинен кытырата тиштеп кирди. Курсагы ач экен. Китептин китеп экендигине, дан сыяктуу даамы жок экендигине карабай, кырс кырс кытыратып жей берди. Курсагы чындап ачкан чычкандын бир окумда ичи борсоюп чыкты. Бир эки коргол таштады да, чычкан кай китепти жеп жатканын билип коймокко мукабага жазылган жазууга көз чаптырды. Ал мукаба сыртындагыны эжелеп окуп кирди. Мукабага: «Иосиф Виссарионович Сталин. Соцреализм» деп жазылган эле. Чычкан бул сөздү окурун окуду да, артынан бирөө муштап ийгендей какап кетти. Оозунда эрибей турган кагазды түкүрүп, чалкасынан бир кетип, чыйылдап жиберди чычкан. Кечириңиз, жолдош Сталин, кечириңиз.